Өлкөдө социалдык экономикалык кырдаал курчуп, миграция өсүп жаткандыгы бул оорунун кулачын жайышына таасир этүүдө. Кургагучук менен ооруп калгандардын санын азайтуу жаатында ак халачандар көптөгөн иштерди жасап жатышат. Аны менен катар дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмдарынын жардамында акыркы 5-6 жылдын аралыгында кургагучук менен ооруган адамдардын саны мурдага салыштырмалуу азайган. Ошентсе да бул оорунун саны жакырчылыкта жашаган өлкөлөрдө, Орто Азияда көп деп айтылат. Казакстанда иштеп жаткан мигранттар акысыз текшерүүдөн өтүп, дарылана алышат. Мындай мүмкүнчүлүктү Хооп эл аралык уюмунун атайын программасы түзүп берген. И иногда осенью проводим, но в основном весной проводим. Мындай акысыз текшерүү акциясын жаз, күз айларында өткөрүп турабыз. Алматыда көпчүлүк мигранттар базарларда иштегендиктен көчмө флюорографияны алардын иштеген жайына алып келебиз. Анткени алардын поликлиникада текшерүүгө убактысы жок. Болжол менен бир күндө 200-300 адам текшерүүдөн өтүшөт. Мындан сырткары мигранттар ооруп калса, түшүндүрүү китепчелеринен окуп, кайсыл жака кайрыларын билишет. Распространяли среди своих диаспор. Бир жыл ичинде Алматыда эле 1000ден ашуун мигранттар текшерүүдөн өткөн. Алардын баары фтизиатрдын жардамын чектөөсүз алышкан. Бул күнү да көчмө флюорография болошак базарына барышты. Жүздөгөн мигранттар текшерүүдөн өтүштү. Мындай акция жылына 2 жолу өтүп турат жана 1 айдан ашык убакытка созулат. Бул базарда 1000ден ашуун мигранттар эмгектенишет. Алардын көпчүлүгү Кыргызстандан барган мекендештерибиз. Мыктыбек Артыков, Азамат Сейитовтар да бүгүн ден соолугуна кайдыгер карабай текшерүүдөн өтүүгө келишкен. Мен мындай акысыз текшерүү акциясына активдүү катышып турам. Себеби чет жерде өз ден соолугубузга өзгөчө кам көрүшүбүз керек. Досторумду, тууган тааныштарды да чакырдым. Акция мага жакты. Биздин базарга көчмө флюорография 3-чү жолу келип жатат. Эң ыңгайлуу жумуштун жанында. Мындай акциялар көп болуп турса, жакшы болот. Акысыз текшерүү акциясына келген адамдарга ооруу жөнүндө түшүндүрүү китепчелери таратылып, жеңил тамак аштар да берилди. Мектеп окуучуларынын чакан концерттик программасы да тартууланды. Эгер текшерүүдөн кургагучукка чалдыккан адамдар табылып калса, оорулуу башка өлкөдөн келеби же жергиликтүү тургунбу, Айтор акысыз дарыланат. Мындан сырткары турмуш тиричиликке керектүү буюмдарды да алып берүүгө жардам берет. Бейтап үчүн кеткен каражатты мамлекет жана эл аралык уюмдар каржылайт.